Ассалому алейкум, Сани Трейд Ютуб каналынын катталуучулары! Кимде ким машина алат элем дегендер болсо, кайрылсаңыздар болот. М Парк деген площадка, Түштүк Кореяда, Инчон шаарында. Ушул жерден көңүлүңүздөргө дал келген таза машинелерди алып берген мүмкүнчүлүктөр бар. Бул жерде көбүнчө интернет аркылуу сатылган машиналар турат. Бул машинага кызыккандар болсо, өзүңүздөр деле могул Encar деген сайт бар, ошого кирип текшерип, бааларын көрсөңүздөр болот. Бул сайт Кыргызстанда деле ачылат негизи. Бул жерде көбүнчө таза машиналар. Ошол сайттан машинанын тарыхын көрсө болот, кайсыл жери чызылган, урулган, алмашкан же болбосо страховкасына канча акча төлөнгөн, ошол сыяктуу маалыматтар жазылат. Бул ар бир машиненин пробегтерин, мисалы, бул жерде айлантканы болбойт. Ушул интернетте жазылган пробегтер оригинал болуп эсептелинет, себеби аны айлантатканы мыйзам жол бербейт. Машиненин пробеги айлангандар, ал көп учурда базар бар, машина базар деп коет, ошол жерде номерлери жок, регистрациядан чыккан машиналар. Ошол машинелердин көп учурда пробегтерин алмаштырып койгон учурлар кездешет. Ушу базарга алып келген киши эле, кореецтер өздөрү деле алмаштырып кое берет. Бул жердегилер жок, алмашпайт. Ушу панелде турган пробегтер бүт баары оригинал болуп эсептелет.